Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулар! Сиздерге дагы ушул чөжө чыгарабыз, сатыла турган чөжөлөр, заказ алабыз. Бисмилля деп, бүгүн число 8-апрель 2023-жыл. Адрести айтсак, адрес: Ош областы, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтү, Көтөрмө деген айылдан. Туугандар, мына ушулар жерсилер, гигант жерси дегендер бар. Ишеничтүү, линиясы таза жерсилер. Булар 20 күндөн өттү, 20 күндөн өтүп калды уже. Булар только өзүмдүн жемин берем, Ж1, Ж2. Уже булар Ж2ге өткөрдүм, кечээ өткөрдүм Ж2ге. Бул жерде бир үчөө башкача, корейский бройлер деген тооктун сортунан. Булар сатылат, заказ алабыз дагы. Азыркы ушул маалда ушулардын акчасы 300 сомдон. Мына жерсилердикичи 300 сомдон, бир аз кеми болот, аз маз. Телефон номери экран бетине калтырабыз. Ден соолугу баардыгы жакшы, кудай кааласа. Ал эми бул жакта болсо адлерскийлер, 4-5 күндүктөр. Уже мындай болуп канаттары чыгып баштады, 4-5 күндүктөр. Булар сууларын, жемдерин берип, булар дагы сатылат, заказ алып. Терморегулятор коюп, ушул брудерди даяр, уже апарып, мыналар апарып баксаңыздар боло берет. Уже 4-5 күндүк болуп калды. Булардын акчасы 160 сомдон деп койдук. Мына ушуларды 160 сомдон, мунун боло турган эле 160 сомдон. Таза, ишеничтүү, линиясы дагы таза булар, адлерскийлер. Бул жерде бар дагы, бул жерде дагы ошо адлер менен жерсилер бар. Булар 15 күндүктөр. Каралары жерси, актары адлер. Булардын акчасы, бул кара жерсилердики 250 сомдон, берки актардыкы, булар 200 сомдон. Актан бул жерде 13 штук бар, кара жерсиден 15 штук бар. Баардыгы бир семья деп коелу, ошондой. Каралар 15, актар 13 штук бар. Акчасы деле айттык: 250 сом, 200 сом. Буларда бул жерде 53 штук бар, общий 53 штук, 53 штук бар. Бул жерде 21 штук бар жерсизден. Мына ушулар заказ алып сатылат, иншалла. Дагы көбүрөөк алат элем дегендерге дагы буюрса чыгат. Мына, туугандар, ушундай. Мыналар 1,5 айлык адлерский чөжөлөр, 23тө бар. Бул жерде жети короз, калганы баары мастек. Мына только өзүмдүн жемим менен берип багам. Буларды азыр деле Ж2 берип жатам. Мына ушундай. Бул Ж2 дагы ар кыл заводдо ар кандай берип жатат. 1,5 айлык. Көпчүлүгү буга 1,5 ай десең ишенбейт, 1,5 айдан өткөн деп. Уже буларды эшикке толукканага кое бергенмин.